Убакыт учкан куш демекчи, дагы бир аптаны артка таштадык. Бул жумада зээнди кейиткен, ыйлаткан окуясыдагы иске уланып каза тапкан эне бала болду. Электр жарыктыгына болгону 2000 сом үчүн инспектор жарыктыгын кыркып, балдарын үшүп калбасын деген эне чакага көң салып бөлмөгө жаккан. Кырсык кашкабактын ортосунда иске уланган эне бала каза тапты. Эки баласы уланып ооруканага жетти. Электр жарыктыгына 2000 сом карыз бул өтө чоң суммабы айта албайбыз. Бирок бул ак сарайларда жашагандардан арасында 30 мен 40 000 сом карызы барлардан деле жарыктыгы өчүрүлбөй жашап жатышат. Бул аптада өлкө башчысы Сооронбай Жээнбеков Баткен жана Жалал Абад облусунда жумушчу сапары менен барып, бир объектилерди көрүп, эл менен жолугушту. Анда айылдарды таза суу менен камсыз кылуу, жолдорго асфальт төшөө, өңдөө бир катар маселелер чечиле тургандыгын билдирилди. Коопсуз шаар долбоору ишке кирип, Борбор калаанын буга даярдыгы да четинен көрүнө баштады. Маршруттук каттамдар аялдамага гана токтоп жатышат. Бирок айрым жерлерде аялдамалар жок. Шаардыктар жөө басууга туура келген деген айтып, социалдык тармакта талкууланып жатышат. Бул күндөрү Кувейтте Кыргызстандын маданият күндөрү өтүүдө. Анда Кувейт университетинде улуу жазуучубуз Чыңгыз Айтматовдун чыгармаларына арналган конференциялар да өткөрүлдү. Эл аралык эне тил күнү белгиленүүдө кыргызстандыктар да четте калган жок. Район облостук деңгээлде бир катар иш-чаралар өткөрүлдү. Ал эми 23 февраль Ата мекенди коргоочулар күнү да белгиленип, аскердик бөлүктөрдө түрдүү маданий иш-чаралар уюштурулду. Бул апта берүүсү. Студияда Далак Жолулуу, саламатсыздарбы? Бүгүнкү берүүбүздө эл аралык эне тил майрамына тилди өнүктүрүү багытында кенен токтолобуз. Бүгүн биз эл аралык эне тил күнү тууралуу сөз кылабыз. Студиябыздын коногу бар. Ал Ош мамлекеттик университетинин мамлекеттик тил кафедрасынын башчысы Мастура Шарипова. Саламатсызбы? Студиябызга кош келипсиз. Алгач эле айтып берсеңиз, ушул 21 февралда ушул бүткүл дүйнөлүк эне тил майрамы белгиленет. Ал боюнча, бул боюнча өзүңүздөр дагы Ош мамлекеттик университетинде бир катар маданий иш-чараларды өткөрүп келесиздер. Ушул туурасында кыскача маалымат бере кетсеңиз. Саламатсыздарбы, урматтуу тил көрүүчүлөр. Биринчиден жалпы мырзаларды бүгүнкү майрамдык манай менен куттуктаймын. Дайыма жергебизде бизди коргоочулар аман болсун. Ал эми мамлекеттик тил маселесине келе турган болсок, 21 февраль 2000 жылы ЮНЕСКО тарабынан кабыл алынып, бүткүл дүйнөлүк эне тил күнү ООН тарабынан бекитилген. Негизги майрамдык белгилөөнүн шарттары жоголуп бара жаткан майда тилдерди улутту сактап калуунун негизги башкы максаты ушул бүткүл дүйнөлүк эне тил күнү болуп эсептелет. Азыр жалпы эле ушул бардык мамлекеттерде ушул тилге тыкыр көңүл бурулуп, бардык тилдер өз тилин өркүндөтүп, өнүктүрүп, өстүрүү багыты боюнча бир катар атайын долбоорлорду дагы даярдап келеатат да. Деги эле бизде мындай абал кандай? Деги эле бүгүнкү күндө кыргыз тилинин абалы кандай? Эң актуалдуу суроо албетте улуттук баалуулуктарды даңазалай турган тарыхты, келечекти, учурду баяндай турган бул эне тил. Ар бир улуттун мамлекеттик тили. Биздин өзүбүздүн мамлекеттик тилге бүгүнкү күндөгү мамиле, камкордук албетте өтө жогорку деңгээлде деп айтуудан алысмын. Бирок ушул эфирден пайдаланып мен жалпы коомчулукту, ар бир инсанды, жаранды, ал ким болбосун, кайсы кесипте иштебесин, мамлекеттик тилди туу-тутууга, аны сактоого, сабаттуу жазууга, маданияттуу сүйлөөгө, анын угуу маданиятын жана сүйлөө маданиятын калыптандырууга чакырмакмын да. Кыргызстан деген мамлекетинде кайсы улут болбосун кыргыз тилин сабаттуу жаза албаса, кыргыз тилинде маданияттуу сүйлөй албаса, өзүнүн оюн түшүндүрө албаса, жеткире албаса, жок дегенде күндөлүк турмуштагы арызды, түшүнүк катты, протоколду өзүнүн эле тилинде толтура албаса, демек мамлекеттик тил бүгүн максатына жетпейт деген жыйынтыкка келебиз да. Ушул эле учурда бүгүнкү күндө ошол Кыргызстанда мамлекеттик тилге ошол жетиштүү деңгээлде көңүл бурулуп атабы? Мамлекеттик тилге шарттар аябай жакшы түзүлгөн. Мисалга ала турган болсок, Кыргыз Республикасынын президентине караштуу улуттук комиссиянын өзүнүн эле алдына койгон максаттарында президентибиз колдоп миллиондогон суммалар мамлекеттик тилди көтөрүүгө жумшалган да, бөлүштүрүлгөн.
Бул атайын фонддорду чоң-чоң жоболор, долбоорлор иштелип чыккан. Бир ок деген маселе мени тынчсыздандырат. Адис катары, педагог катары, бүгүн мамлекеттик тилдин патриоту катары мени тынчсыздандырганы ошол бөлүм мамлекеттик мамиле жасалып аткан учурда биздин жетекчилер Кебир жетекчилер ошол бөлүнгөн каражатты илгери биз айтчубуз да, акча жок, каражат жок, тилди кантип көтөрөбүз деп. А бирок акчадан мурда, каражаттан мурда мамлекеттик тилди көтөрө турган жан дүйнө болуш керек, каалоо болуш керек, муктаждык болуш керек. Анан биз чет мамлекеттен келгендерди аэропорттон келгенде эле ошол президентибиз комиссия бөлүп берип аткан акчаларды жумшап туруп аэропортко чет өлкөдөн келген турист Кыргызстан деген өлкөнү тааныш үчүн аэропорттун босогосунан эле сүйлөшмөлөрдүн эң актуалдуу варианттарын жарыялашыбыз. Жеңил сүйлөшкөнгө, үйрөнгөнгө, мисалы англичан келеби, француз келеби, биздин босогобуздан майда кичинекей өзүнүн чөнтөк дептерин сыяктуу сүйлөшмөлөрдү алып алып, карта сыяктуу кыргыздын жашоосун тааныш керек. Туура айтып кеттиңиз, азыр мамлекеттик тилге ушул көбүнчө сабатсыздык жазууларга көңүл бурулбайт деп. Мен ушул жерден эмне сурап бере кетейин дедим эле. Сиз ушул филолог адис катары ушул көчөлөрдө көп эле жүрөсүздөр. Көбүнчө көчөлөрдө караганда ушул кыргыз тилинин диалектикасына орфографиялык катачылыктар көп кеткен учурлар көп эле катталат да. Сиз ошол боюнча тийиштүү тараптарга бир сунуштарды айтып, кыргыз тилин жакшыртуу боюнча, ошол кыргыз тилин сабаттуу туура жазуу боюнча көрнөк жарнактарды ушулар боюнча бир бирөөгө кайрылдыңыздар беле тийиштүү тараптарга? Бул аябай актуалдуу, бүгүн ар бир жаранды ойлондурган суроо. Мына журналисттердин ушундай нерсеге басым жасаганы мени кубандырат. Анткени мына биздин сырттан келген дагы, кошуна мамлекеттен келген дагы, өзүбүздүн жарандар, мигранттар дагы келгенде биздин шаарыбыздын сыртындагы көрнөк жарнактардан ошол шаарда жашаган элдин деңгээлин аныктай алат. Азыр эле мен көчөдө баратып бир нече фактыларга көзүм түшөт да, азыр эле учурда эле бирөө эмес бир нече каталарга көзүбүз түшөт. Бирок ошол каталар Ош шаарында дагы барбы? Ош шаарында да бар. Ош шаарында да бар. Биз бир нерсеге басым жасабайбыз. Биринчи орусча жазабыз, англисче жазабыз, анан кээ бир учурда кыргызча жазып коебуз да. Бул мыйзам чегинде дагы туура эмес да. Текшерүүдөн өткөрүп, кайсы бир мекеме уруксат берип, аларды үйрөтүп анан илип койсок кыргыз тилин сабаттуу жазуу боюнча анан сырттан келген адам болобу өзүбүз үчүн дагы ушунчалык жагымдуу болмок да. Мына бүгүн Ош ТВ телевидениясынын кулачы ушунчалык жайылган. Биз ошол телевидениеден дагы мен ушундай нерселерди көргүм келет. Карта жазылган көрнөк жарнактарды коомчулукка кайра берүү. Мен ушундай сунуштар менен чыккым келет да. Биз 2 жыл мурда студенттерден атайын мен өзүм отряд түзүп алып шаардын бардык жерлерине бөлүштүрүп, көчөлөр боюнча бөлүп, эң эскирип калган желектердин акыбалдарын сүрөткө тартып, анан ката жазылган көрнөк жарнактарды сүрөткө тартып, мамлекетибизге, шаарыбызга салым кошойлу деп патриоттук сезим менен чыкканбыз да. Биздин ошол кадамдарыбыз кайсы бир жетекчиликтер тарабынан мындай колдоо алынбай калып, студенттердин дагы баягы кызыгуусу, баягы отрядтын дагы өзүнүн мүдөөсү ишке ашпай калганда ошону менен иштебей калдыңыздарбы? Иштебей калдык. Анткени биз ошону эфирге атайын передача кылып алып чыгайлы десек, кайсы бир жетекчилерге жакпай калганбыз. Бул чындык да. Мына бул азыркы учурда көпчүлүк мына бала бакчадан баштап эле мектептерде, университеттерде, баардык жерде расмий тилге көбүнчө басым жасалат да. Мисалы ата энелер деле ошол балдарын окуткандан баштап, бала бакчага баргандан баштап эле айтат: орусча билип алсын, орусча окуп алсын, ушул тилди билип алсын деп эле ошондой беришет да. Негизи биз ушундай ага ата энелер да көнүп калган, азыр баардыгы ошол тилге басым жасайт. Негизинен биз ушундай жол менен кете бере турган болсок, аягы кандай нерсеге алып келиши мүмкүн? Эң туура суроо. Бул суроонун эки тарабы бар. Буга эки түрдүү жооп берүүгө болот. Мен биринчиден бүгүн ушундай бир 21-чи кылымда көп тилдүүлүк, кош тилдүүлүктү колдойм да өзүм. Англисче сүйлөсүн бала, кытайча сүйлөсүн, оюн айта алсын, бирок түпкүлүгүндө ал кайсы улут, кайсы мамлекеттин өкүлү? Анын мамлекеттик тили кыргыз тили болуп атпайбы? Кыргыз тилинде ой жүгүртө алган бала, кыргыз тилинде сөз куржуну бар бала, ал сөз байлыгы өтө күчтүү бала, анан ошол кыргыздын маданиятын, тарыхын, үрп адатын, улуттук баалуулуктарын, телевидениясын, журналисттерин даңазалай ала турган тил мамлекеттик тилди үйрөнүп туруп, аны орус тилинде, корей тилинде, кыргыз тилинде, япон тилинде башка мамлекеттерге жарыялаганда
Бул мамлекеттик тилдин өндүрүшкө зарыл экендиги аныкталат да. Көп тилдүүлүк, көп тилдүү улутту колдогон адам биринчи эне тилден баштайт. Мамлекеттик тилде өзүнүн базасын түзүп алгандан кийин ал ага чек жок. Дүйнөлүк аренага чыкканга биз сыймыктана турган адис жаран катары чыкканга мен макул. Ооба, ошол канча дил билсең ошончо адамсың деп коет го. Көп тилдүүлүк билип, бүгүн жаштар көп тилди билиш керек. Ошончолук дүйнө тааныма кенен болуп сыртка чыгыш керек да негизинен. Ошол эле учурда кыргыз тилин билүүдө ошол биринчи кезекте бала бакчадан башташ керек деген ой пайда болгон жокпу сизде? Биринчи кезекте. Бала бакчага чейин атенеден мына үй бүлө, анан мектепке чейинки мекеме кыргыз тилинде ой жүгүртсүн бала, кыргыз тилинде таанысын, мисалы дос дегенди кыргыз тилинде таанып, анан аны башка тилдерге которо алсын. Менин эч кандай каршылыгым жок, бирок биз мамлекеттин идеологиясын, мамлекеттин саясатын, мамлекеттин баалуулуктарын жеткиргенде ата-эне дагы, ошол мектепке чейинки мекемедеги иштеген адис дагы мамлекеттик тилди биринчи орунга коймоюнча дүйнөлүк тилдерди биз эч качан жыргатып дагы аны өзүнүн максатына жеткирип өндүрүштө пайдалана албайбыз деген мен кескин түрдө жыйынтыкта айта алам. Анан азыр окумуштуулар белгилеп жатышыптыр, ошол ар бир 14 күндө бир тил жоголуп кетип атат депчи. Тил жоголсо эл жоголот дегендей. Биз канткенде тилдин ушул нукуралуулугун, кыргыз тилин таза сактай алабыз? Бул баарыбызды түшөлткөн бул дүйнөлүк ар бир улутта бар да бул нерсе. Биз кээде отуруп алып кошуна мамлекеттерге суктанабыз. Чет мамлекеттерге чыкканда чын эле аэропортко баргандан баштап ошол тилде жок дегенде саламдашканды билишиң керек. Анан өзүң бара турган багытты ошол тилде сурабасаң жашай албайсың да. Мына бүгүн мамлекет окумуштуулардын жыйынтыктары эмнеге алып келип атат? Изилдөөлөрүнүн жыйынтыктары. Ар бир улут өзүнүн эне тилин билип, өзүнүн эне тилинде улутун даңазалап, анан улуттар аралык ынтымакты, биримдикти ошол башка тилдердин улуттарындагы тилдерин билүү менен бүткүл дүйнөлүк эне тил күнүн белгиленгенин максаты ошол болуп атат. Азыркы учурда Кыргыз Республикасынын президентине караштуу мамлекеттик тил боюнча улуттук комиссиясы, республикалык кыргыз тил борборлору жер жерлерде ар бир аймактарда ошолундай тил борборлору бар да. Бүгүнкү күндө ошол тил борборлорунун ишмердүүлүгү кандай болуп жатат? Алар ошол кыргыз тилин, ошол эне тилди өркүндөтүүгө багытталган кандай иш пландарды иштеп, кантип иштеп жатышат деп ойлойсуз? Эң жакшы бул аябай кооз долбоорлор түзүлүп, жетекчилердин креслолору кыргыз тилинин курал катары бир орунду ээлейт бүгүн. Ал өзүн адис сезет, креслодо отурат, кабинети бар, бирок кабинетинен чыкпайт. Мамлекеттик тил качан ишке ашат? Ошол комиссия борбор качан өзүнүн максатына жетет ал элдин арасына барганда? Шаарды араласын, көрнөк жарнактарды текшерсин, өзү билбесе жанына кеңешчилерди алсын. Бизге окшогон мамлекеттик тил деген бизде Ош мамлекеттик университетинде 31 мүчөдөн турган чоң кафедра иштейт. Бардыгы жогорку билимдүү бүгүнкү күндө мамлекеттик тилдин көйгөйлөрүн чече ала турган адистер иштейт. Биздин ректорубуз мына Каныбек Абдыбаситович өзү демилге көтөрүп мамлекеттик тил боюнча канчалаган реформаларды жасап жүрөт. Анан биздин бүгүнкү сиз айткан борбордогу чоң-чоң долбоорлордогу иштер мамлекеттик тилди курал катары эмес, уран катары пайдалана албай жатат да. Ошол тил борборлор бүгүн кабинеттерди ээлеп алып эле ошондо натыйжалуу иштебей атат дегендин белгиси болот да. Мисалы үчүн мындай да, жеке мындай алып караганда менин баамымда мамлекеттик тил боюнча мэрияда адис бар. Обл администрацияда адис бар. Бишкекте чоң улуттук комиссиянын жетекчиси бар. Алар керек болсо служебный машинада жүрүшөт. Алар эмне жумуш кылат деген суроону мен да сага окшоп кызыгам да. Эмне жумуш кылат? Ошончо акча, миллиондогон акчалар эмнеге баратат? Тилге жумшалат. Тилге жумшалат. Алар бир гана 23 сентябрда тааныш билиш кылып, Эшматты, Ташматты чакырып, эч салым кошпогон адамдарга төш белги беришет, грамота беришет. А бирок чын эле кыргыз тили үчүн күйүп аткан адамдардын арасына барып, ошолордун эмгегин баалап, ошолордун идея алып, өздөрүнүн идеясын берип, бир жемиштүү иш кылгандар жок да. Ооба, ушул жерден дагы бир суроо кетейин. Ошол бүгүнкү күндө ошол кыргыз тил боюнча мамлекет тилге салым кошкондугу үчүн көптөгөн жетекчилер, көптөгөн аты белгисиз эле адамдар сыйлыктарды алып, төш белгилерди алышат да. Ошол төш белгилерди дагы айрым учурларда маалыматтар бар, акчага алышат, бекер албайт депчи. Ушул пикириңиз кандай буга? Бүгүн биз сыйлыктын дагы, сыймыктын дагы баркын кетирип алдык да. Бул экөө тең жоголгондо эмне болот? Эмгек жокко чыгат.
Бүгүн башка эле бирөө сыйлык алганда, берки чын дилинен иштеген адис колу сууп жөп жөнөк айтканда мага эмне деген кайдыгерликти. Биз кайдыгерликти бүгүн өзүбүз чын дилден иштеп аткан адамдарга кайдыгерликти өзүбүз түзүп берип атабыз. Ошону жок дегенде бир барак кагаз менен сыйлап койсок, ал ошого стимул жаратып, ал тилди сүйүп, ошону даңазалап дагы жаңы нерсе жаратмак да. Алтындай убактыңызды бөлүп биздин студиябызга келип, жакшы сөздөрүңүздү, жакшы пикириңизди айтып, маек куруп бергениңиз үчүн чоң ыраазычылыкты билдиребиз. Саламатта калыңыздар. Чоң рахмат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, бүгүн бизде конокто Ош мамлекеттик университетинин кыргыз тил кафедрасынын башчысы Мастура Шарипова болду. Ошмуда эне тилдин эл аралык күнү белгиленди. Бүткүл дүйнөлүк эне тил күнүнө карата көп тилдүүлүк дүйнөгө кол сунат аталышындагы иш-чара өттү. Саамалыктын жүрүшүндө 10дан ашуун улуттун маданияты келген конокторго көрсөтүлдү. Максат улуттар арасында ынтымакты бекемдөө салтанат Ош шаарынын түрк дүйнөсүнүн маданий борбору аталышындагы иш-чаранын алкагында өтүп, шаардын мэриясы менен биргеликте уюштурулду. Мухмед Ашраф жогорку билим алуу үчүн Индиядан келген. Учурда Ош мамлекеттик университетинин эл аралык медициналык факультетинин 2-чи курсунун студенти. Мухмед мырза бүгүнкү иш-чарага катышып, кыргыз тилинде ырларды айтты. Мен Индияда келген. Мен бул жерде жакшы көрөм. Бүгүн бүткүл дүйнөлүк эне тил майрамы менен бар. Бирге жүрсөм, эне тилим кадырлайм. Бул тил менен иштейм, сүйлөйм, ыр-ырдайм. Бардык жерде кандай жакшы көрсөм да, эне тилим сүгүнүмдөн жаңгылбайм. Учурда аталган жогорку окуу жайда 20дан ашуун улуттун өкүлдөрү билим алышат. Ушундай эле иш-чара буга чейин университеттин тилге багытталган факультеттеринде белгиленип, мыкты делген чыгармалар бүгүн көрсөтүлдү. Жалпы 10дон ашуун улуттун маданияты чагылдырылды. Ошол түрдүү өлкөлөрдөн келген студенттердин билим деңгээлин жогорулатуу, алардын маданиятын туура түшүнүү, алардын тилин сактоо максатында ушул иш-чараны уюштуруп келебиз. Улуттар ортосунда достукту даңазалоо максатында ошол тилдерди окутууга багытталган факультеттерибиз бар да. Бул факультеттерде бир нече тилдер окутулат. Андан сырткары бизде атайын чет өлкөлүк студенттерден түзүлгөн эл аралык медицина факультетибиз бар. Ал жерде дагы ошол хинди, индус, Пакистан элдеринин өкүлдөрү окушат. Мына ушул факультеттерде атайын программанын негизинде өткөрүп келдик да. Ошол факультеттерде өткөрүлгөн иш-чаралардан тандалып алынган негизги жакшы программаларды бүгүн сунуштап атабыз. Бул иш-чара Ош мамлекеттик университетинде жыл сайын өткөрүлүп келет. Быйылкы саамалык жылдагыдан өзгөчөлөнүп, Ош шаары 2019 жыл түрк дүйнөсүнүн маданий борбору аталышындагы иш-чаранын алкагында шаардык мээри менен биргеликте уюштурулду. Салтанатка жергиликтүү бийлик өкүлдөрү да катышты. Өзүңүздөр билесиздер, 2018 жылдын декабрь айында түрк союзунун чечими менен Ош шаары түрк дүйнөсүнүн маданий борбору деген макамды алды. Бул макам биздин бирле Ош шаарынын жашоочулары эмес, бүтүндөй Кыргызстан элинин сыймыгы. Анткени ушул Ош шаарындагы бүгүнкү күндө мына студенттер, биздин Кыргызстан элдер ассамблеясынын түштүк бөлүмү тарабынан ар улуттун өкүлдөрү келип, өз эне тилин, өзүнүн каада салтын даңазалап жаткан биздин чоң байлыгыбызды Ош шаарынын. Биз ойлойбуз, бир жыл бою ушул түрк дүйнөсүнүн маданий борбору деген макамдын алдындагы 100 жакын өтүүчү иш-чараларда сөзсүз түрдө бир жыл бою чагылдырылат. Бул күн ЮНЕСКО тарабынан бекитилип 1999 жылдан бери белгиленип келет. ЮНЕСКО уюмунун иликтөөсүнө караганда дүйнөдө 6500 тил колдонулуп, алардын көпчүлүгү жоголуу чегине жеткен. Ушул аптада өлкө башчысы Сооронбай Жээнбеков Жалал Абад облусуна болгон жумуш сапарынын алкагында Баян Стиль тигүү фабрикасынын ишмердиги менен таанышты. Фабриканын ишмердиги тууралуу Жалал Абад шаарынын мэри Мурат Тагаев жана ишкананын негиздөөчүсү, ошондой эле директору маалымат беришти. Фабрика 2018 жылы түзүлгөн, кийим тигүү менен алектенет жана шаардагы эң ири адистештирилген ишкана болуп саналат. Фабрикада 32 киши иштейт, алардын орточо айлык маянасы 8000 сомдон 12000 сомго чейин. Өндүрүштүн кубаттуулугу жылына 10 миллион сом. Мындан тышкары президент Баткен облусунда болуп жергиликтүү тургундар менен жолукту. Ошондой эле чек ара бөлүгүнүн жаңы имаратынын ачылыш салтанатына катышты. Ош шаарынын бюджети 1 миллиард 127 миллион сом болуп бекитилди. Каражаттын көбү социалдык тармакка жана жолдор башкармалыгына ажыратылды. Анткени жол маселеси Ош шаарында курч бойдон калууда. Ош шаардык кеңешинин сессиясында маршруттук төлөмдөрдүн тарифин жогорулатуу боюнча
талкуулар болду. Анда окуучуларга бааны 5 сомго көтөрүүсүнө ушу айтылып, бирок токтом кабыл алынган жок. Маршруттук таксилерден окуучуларга болгон тарифи 1 сом бойдон калды. Буга чейин Ош шаарынын бюджети коомдук талкууга чыккан. Анда бюджеттин суммасы 1 миллиард 127 миллион сом деп айтылган. Бул сумма өткөн жылга салыштырмалуу жогору, анткени шаардын бюджети жылдан жылга өсүү темпте бара жатканын айтышкан. 1 миллион 127 миллион 7 миллион 634 миң сом сунушталып жатат. Бул долбоор. Ош шаардык кеңешинин 19-чу сессиясына чогулган депутаттар жалпы 8 маселени карашты. Алардын ичинен биринчи жана экинчи маселе калаанын 1 жылдык бюджетин бекитип алуу боюнча талкуу болду. Анда эл өкүлдөрүнүн ар кандай суроо сунуштарын жыйынтыгы менен Ош шаарынын бюджети 1 миллиард 127 миллион сом деп бекитилди. Бөлүнгөн акча каражатынын көпчүлүгү социалдык тармакка жана жолдор башкармалыгына багытталды. Ошондой эле дагы 15 миллион сом социалдык жактан аз камсыз болгон үй бүлөлөргө жана транспорт каражаттарында акысыз ташыган пенсионерлер мүмкүнчүлүгү чектелгендер үчүн деп каралды. 15 миллион бүгүнкү күнгө чейинки ошол ташылып келген балдардын жол киресин шаардык бюджет өзүнүн эсебинен каржылап келген пенсионерлер менен окуучуларды. Эгерде азыр мына жерде өз бакытынан алдынан ак суроолор болуп кетти. Эгерде ушул 5 сом өтүп кетсе эмне болот дегенчи. Бул 5 сом эгерде өтүп кете турган болсо, азыр электрондук карточка деп атабыз. Ошо электрондук карточкалар бунун өзүнүн эсеп кесептери бар. Мен мунун баарын айтсам азыр узагып кетет. Ошолордун эсебинен эсеп жүргүзүлөт. Эгерде пайдасына кетип, эми бирде максат ошонун баарын кылганда максат пайда келтириш да. Пайдасына кетип 5 миллион же болбосо 3 миллион же болбосо 10 миллион менен образын айтып атам. Эконом болуп калса, муну бюджет комитетте сөзсүз каралат. Кийинки сессияга же 6 айлык сессияга алып чыгабыз дагы. Ошол 15 миллиондун ичине канча ашып калган болсо, ошонун баардыгын алып, шаардын башка кызылчылыгына иштетебиз. Эл өкүлдөрүнүн дагы бир талкуусуна айланган маселе Ош шаарындагы коомдук транспортторду жүргүнчүлөр үчүн жол акысын жогорулатуу, башкача айтканда тарифин өзгөртүү маселеси болду. Анда окуучулар үчүн тариф 5 сомго көтөрүү сунушу айтылды. Бирок көпчүлүк депутаттар каршы чыгып, окуучулар үчүн бул баа кымбат дешти. Ушуну карап көрмөйлүбү тарифти? Маршруттарга 5 сом кылбайбы? Бирок автобустарда кичине 2 сом, 3 сом эле кылбайбы? Мындай более менее кылып элечи. Анан мисалы эми Бишкектен мындай экен, Жалалдан мындай экен деп. Мисалы Москвада общественный транспорт метро 35 сом болсо, студенттерге 25 сом, окуучуларга 5 сом. Ал эми айрым депутаттар жол кире жогорулашы керек деген пикирди карманышты. Анткени окуучуларга 1 сом болгондугу үчүн айдоочулар аларды албай жатат. Эгер баа жогоруласа, бул көйгөй чечилмек. Депутаттар менен башка специалисттер менен сүйлөшүп, ушуну 5 сом өлчөмүндө көтөрүп берүүнү чечтик. Урматтуу коллегалар, азыр деме АТП Огмап өзүнүн сунушун берди, өзүнүн сунушун берди. Эгерде мүмкүн болсо, ушул 5 сомду колдоп коюшубуз керек. 1 сом деген сөз бул издевательство. Рахмат. Менин вактым бар. Айтасыз. 1200 маршруттуу такси болсо, ошол 1200 семья болуп эсептелет. Ошолордун дагы укугу бар. Эми мыйзам жагына келип өткөнүбүздө менин негизинде мен маршруттуу такси боюнча айттым. Биз ошолорду үстүнө жүктөп, элдин баласын сен ташыйсың деп боюнуна коюп атабыз. Кайсыл укук менен? Мен негиздеп. Дагы ошол маршрутта иштеген агаларыбызга, энелерибизге чоң рахмат. Ошентип 2 сааттык талаш тартыш менен 6-жы маселе өзгөрүүсүз калды. Тарифти өзгөртүү сунушу шаар тургундары тарабынан айтылган болчу, дейт вице-мэр. Ушул биз ушул күнгө чейин чыдап иштеп келеатабыз. Ушул тарифти карап бергиле деген сунуш болгон. Андан сырткары Ош шаарынын мэри Талыбек Насырбекович эл менен жолукканда күздө ушул маршруттарды ушундай биздин балдар көчөдө калып келип атат, албай атат. Ошон үчүн ушул тарифти 5 сом көтөрсөңөр ушул окуучулар бизди көчөдө калбайт эле деген дагы сунуштар түшкөн. Ага өзү ушул депутаттар да өздөрү катышкан ушул жыйынга. Ошол максат менен биз ушул көркеңешке бүгүнкү күнү сунуш кылдык. Бирок сунуш өткөн жок, артка кайтты. Тарифти көтөрүү же өзгөртүү маселеси кийинки отурумда да карала турган болду. Эскерте кетсек, маршруттук каттамдарда окуучуларга болгон тариф 2001 жылы 1 сом деп бекитилген. Эл өкүлдөрү элеттеги көйгөйлөр менен таанышты. Жогорку кеңештин социалдык маселелер боюнча комитетинин мүчөлөрү Алай районуна караштуу 4 айыл өкмөттөгү бүтпөгөн социалдык объектилер менен таанышты. Аны менен катар Бириккен Улуттар Уюмунун азык түлүк программасынын алкагында окуучуларга ысык тамак берилип жаткан мектептерден да кабар алышты. Бул
айылдын балдары кошуна айылга чейин барып бала акча каражат. Жолдо оорагерчилик. Балдар бала баратканда бир да бала акча. Алгач эл өкүлдөрү аталган районго караштуу Арпатектер айылындагы көйгөйлөр менен таанышты. Айылда бала бакчага барчу бөбөктөрдүн саны 450, бирок бала бакча жок. Депутаттар алдыда бала бакча болчу маданият үйүнү бош турган бөлмөлөрүнүн абалын көрүп чыгышты. Кыргызстанда бош зданиянын бар ушул байланышыбыз керек. Ата ар бир депутат эле өзүнө баштап куруп бердейсиң. Кыргызстанда 5000 айылга бирден сайт куруп бересиң. Баягы зданиянын моуну сайт куруп болсоң кала берет ушул. Андан соң аталган айылдагы номер 24-чү Арпатектер орто мектебинин учурдагы абалы менен таанышышты. Аталган билим уясы 2 имараттан туруп 379 орунга ылайыкташкан. Мектеп эски болгондуктан учурда авариялык абалда. Мектеп бул эң акыркы курулган спорт залы гана жарактуу болбосо, негизги корпустары бардыгы булар эскилиги жеткен жана буфеттери эскилиги жеткен имаратта турушат. Бир нече жыл мурун бул жерге не сезме стойки деп туруп финистен атайын заключение да чыккан. Бүгүнкү дем каражаттын жоктугуна байланыштуу айластан бирок окуучулар окуп турат. А буфети аварийный состояниеда бул жерде тамак гана даярдалбаса окуучулар кирип ал жерде тамактанбайт. Булар үчүн негизги корпустардын бир бөлмөсүнө кирет дагы ошол жерде тамактанышат. Кең жылга айылындагы мектепте Бириккен Улуттар Уюмунун азык-түлүк программасынын алкагында окуучуларга ысык тамак берилип жатат. Эл өкүлдөрү номер 27-чи Жоро Алиев атындагы орто мектебине да кирип, балдардын тамактануусун көрүштү. Аталган мектепте 142 окуучуга бир маал ысык тамак берилет. Бириккен Улуттар Уюмунун азык-түлүк программасына 2015 жылы киргенбиз. Бул жерде Бириккен Улуттар Уюмунун азык-түлүк программасына ыраазычылык билдиребиз. Андан сырткары биздин ошол ата энелерге демөөрчүлүк кылган жалпы эле айыл өкмөттүн кызматкерлерине дагы ыраазычылык билдиребиз. Анан бул окуучуларга аябай билим сапатын жогорулатып чоң салымын кошуп жатат. Биздин келгенибиздин бир пайдасы мына өкмөт мүчөлөрү менен чогуу Арпатектер айылында бала бакча быйыл бюджетке кирип мына эң оор маселе болгон элдин өтүнүчү ушул бала бакча маселесин көрдүк. Анан ушул көйгөйлөр менен жеринде тааныштык. Андан сырткары ушул бир канча социалдык объекттерди 2019 жылдын бюджетине киргизүү, өкмөт менен сүйлөшүп, каржы министрлигинен акча каражатын бөлдүрүү. Келгенибиздин дагы бир себеби ушул бийик тоолуу аймактардагы мектептердеги балдардын, окуучулардын ысык тамак менен камсыз болушу, аларды жакшыртуу жана ошо Алай районунун үлгү катары башка облустарга, башка райондорго дагы мектептеги балдардын тамактануусун үлгү катары бир киргизели деген ой бар. Алай районунда 53 мектеп, 27 бала бакча бар. Анын 16 мектебинде окуучулар үчүн ысык тамактар уюштурулган. Эл өкүлдөрү жалпы 4 айыл өкмөттөгү социалдык объекттер менен таанышты. Жумушчу сапардын негизги максаты көйгөйлөрдү жеринде көрүү жана ысык тамак берүү долбоорун башка мектептерге да жайылтуу. Ал эми азыр сиздер бул жуманын урунтуу окуялары менен таанышып алыңыздар. 18 февраль. Адамды уурдап туугандарынан акча талап кылган адамдардын бири кармалды, калган шериктери изделүүдө. Жогорку кеңештин депутаты Сагындык Келдибаев бул күнү өзгөн райондагы мектептерден кабар алды. 18 февральда өкмөт башчы Мухаммедкалый Абылгазиев Кобуз шаар долбоору боюнча журналисттердин суроолоруна жооп берди. 19 февраль 2020 жылы Кыргызстанда калкты каттоо жүргүзүлөт. Бул күнү президент статистика комитетинин төрагасын кабыл алып, каттоо ишине даярдыктын жүрүшү менен таанышты. Москвада дүйнөлүк футбол чемпионаты учурунда адамдарды сүзүп кеткен Чыңгыз Анарбек уулу акталды. Ал эркиндикке чыкты. 19 февральда шаардык кеңештин сессиясында Ош шаарынын бюджети бекитилди. Өткөн жылга салыштырмалуу 187 миллион сомго көп. Ош, Жалал-Абад, Баткен областарында туризм тармагын өнүктүрүү боюнча жыйын өттү. Анда туризмдин учурдагы абалы жөнүндө сөз болду. Кытайдын Гуандун провинциясында асма көпүрө урап түштү. Маалыматтарга караганда, көпүрөнүн конструкциясы адамдардын секирген көтөрө албай калган. 20 февраль. Президент Сооронбай Жээнбеков 20 февраль күнү Баткен облусуна барды. Сапарынын алкагында Ош Баткен Исфана автожолун оңдоо жумуштарын жүрүшү менен таанышты. Азия футбол конфедерациясынын тандоо турунун биринчи айлампасында Алай футбол командасы өз талаасында Түркменистан футболчуларына утулуп калды. Оюн коноктордун пайдасына 2-1 эсебине аяктады. Мамлекеттик тилди маданият менен өнүктүрөбүз. Бул күнү шаардагы мектептердин жаш мугалимдер арасында сармерден уюштурулду.
Вице-премьер-министр Жеңиш Ыразаков мамлекеттик соттук эксперттик кызматынын коллегиялык жыйынына катышты. Коллегиялык жыйындын жүрүшүндө 2018 жылкы ишинин жыйынтыгы чыгарылып, жакынкы мезгилге карай артыкчылыктуу милдеттери талкууланды. Ош шаарынын мэри Талайбек Сарбашев, Түрксойдун баш катчысы Дүйсен Касейинов менен жолукту. Ошондой эле кала башчысы Индиянын Кыргызстандагы толук ыйгарым укуктуу элчисин кабыл алды. 21 февраль. Жыл сайын ар бир райондун борборунда 3 километр жолго асфальт төшөлөт. Бул туурасында өлкө башчысы Сооронбай Жээнбеков 21 февральда Сузак районунун тургундары менен жолукканда билдирди. Бангладеште көп кабаттуу үйдө чыккан өрттөн 69 адам каза тапты. Алдын ала маалыматтарга караганда химиялык заттардын кампасы жайгашкан. Өрт ошол жерден тутанган. Ош мууда эне тилдин эл аралык күнү белгиленди. Салтанат Ош шаары Түрксой дүйнөсүнүн маданий борбору аталышындагы иш-чаранын алкагында өтүп, шаардык мэрия менен биргеликте уюштурулду. 22 февраль. Дыйкандардын картошкасы өтпөй малга тоют болууда. Казакстан Кыргызстандын картошкасын алууга чектөө киргизди. Ош шаарында 35 жаштагы аял каза тапты. Үй-бүлөлүк чырдан улам күйөөсү аялын уртокмо калган. Жолдошу учурда тергөө абагына киргизилгендиги 22 февральда белгилүү болду. Кувейтте Кыргызстандын маданият күндөрү өтүүдө. Анда залкар жазуучу Чыңгыз Айтматовдун чыгармачылыгына арналган конференция өтүүдө. Каталониянын эгемендүүлүгүн талап кылгандар дагы митингге чыкты. Полиция менен кагылышууда 28 адам жаракат алды. Жараткан жерге бизге тынчтык, элибизге бакыбат жашоо насип этсин. Сиздер апта маалыматтык программасынын бул жумадагы окуялары менен тааныштыңыздар. Берүүнүн соңунда сиздер эртеңки күнгө болгон аба ырайы менен тааныша аласыздар. Студияда мен Адыл Акжолулу болдум. Ар дайым амандыкта жүз көрүшөлү, саламатта аман туруңуздар.